Кыргыз Республикасынын шайланган президенти Жапаров Садыр Нургожаевич ант берет. Эгемендүү Кыргызстан үчүн тарыхтын жаңы барагы ачылды. Эл алдында ант берген Садыр Жапаров иш-чарага Катардагы жарандарды, коомдук ишмерлерди, чыгармачыл жана илимий интеллигенциянын өкүлдөрүн көбүрөөк чакырганы көпчүлүктүн колдоосуна алынды. Элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коопсуздугун сактоого ант беремин. Кыргызстандын жаңы тарыхында 6-чы президент катары бийликке келген Садыр Жапаровдун башкаруусу казына тонолуп, пандемия күчөп, сырткы карыз көбөйгөн өтө оор учурга туш келди. Ошол себептүү анын алдында чоң милдеттер жана өтө олуттуу жоопкерчилик турат. Жапаров өзүнүн башкы саясаты катары өлкөдө түзүлгөн кыйын абалды жөнгө салып, мамлекеттик башкарууну тартипке келтирүүгө багыттарын билдирген. Биздин бүгүнкү абалыбызды канааттандыралык деп сыпаттагандан алысмын. 30 жыл бою топтолгон 5 миллиард долларлык ички сырткы карызыбызды толук төлөө милдети да менин багыма президенттигим башталган мезгилге туш келди. Ал ортодо коронавирус пандемиясы да республиканын бюджетине кескин түрдө кедергисин тийгизди. Энергетика тармагындагы абал катастрофалык кырдаалга кептелип, 137 миллиард сом, 1,5 миллиард доллардын тегерегинде карызы бар экен. Албетте мындай абалдан чыгуу өтө оор кыйынчылык менен коштолору айкын. Ошондуктан менин алгачкы президенттик жарлыктарым кризистик жагдайдан чыгуу, экономиканы жандантуу чаралары камтылууга багытталат. Ал чараларды жүзөгө ашырууда эрки күчтүү элибиздин дем күчү, колдоосу кубат берет деп терең ишенем. Эми Садыр Нургожаевичке мурунку бийликтен өтө жука бюджет калды. Биздин келечекте эртең жанагы кредиттер боюнча эл аралык банктардын акчаларын төлөш керек. Бюджетибизди толтуруп, бүгүнкү саясий кырдаалды кармап калсак, кыргыз эли саясатташып кеттик. Биз бүгүн эле эккен пактабызды кана биз пактадан көйнөк кийишибиз керек деп атат да, андай болбойт эч качан. Биз айтып кеттим жана жогоруда, бүгүнкү коррупционерлер, бир 200 коррупционер бар. Буларды биз ордуна коюп, тартипке алып келип, коррупционерлер менен күрөшүп, жанагы серый схеманын жолдорун таап, ар бирин ордуна алып келиш үчүн өтө кыйын нерсе. Мына карапайым эл жерлердеги Садыр Жапаровду колдобосо, бул президентке реформа жүргүзүш өтө кыйын болот. Ошон үчүн биз колдоп турсак, эл жанагы жеген коррупционерлер сезиш керек, биздин жегенибиз туура эмес болуп атат деп. Борбор Азиядагы сөз эркиндигин баалаган, демократияны туututкан Кыргызстан үчүн коңшу мамлекеттер тышкы саясаттагы жакынкы шериктеш өлкө боюнча калат. Ал эми өлкөнүн тышкы саясаты көп векторлуу жана стратегиялык багытта жүргүзүлөт. Эгемен Кыргызстан Америка, Европа өлкөлөрү жана башка эл аралык уюмдар менен кеңири кызматташууга умтулат. Кыргызстандын эл аралык кадыр баркын жогорулатуу негизги багыттардын бири. Биздин тышкы саясатыбыз көп векторлуу багытынан тайбайт. Эгемен Кыргызстан, Америка, Европанын жана Азиянын мамлекеттери менен өз ара урматтоонун негизинде кеңири кызматташууга умтулат. Садыр Жапаров эми президент катары Ак Үйдө эмес өкмөт үйүнүн имаратында иш алып барат. 28 январда ант берүү аземинен кийин ал эл аралык уюмдардын башчылары менен жолугушкан. Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңеши, Европа Бирлиги сындуу эл аралык уюмдар Кыргызстандагы акыркы окуяларга көз салып, мөөнөтүн өмүрдө өткөн президенттик шайлоодо да байкоо жүргүзгөн. Аларда Кыргызстандын жаңы бийлиги менен ар тараптуу кызматташууга кызыктар. Жапаровдун тышкы саясаттагы багытын эксперттер да туура баалап жатышат. Эң негизгиси коңшулаш мамлекеттер менен достук мамилени чыңдоо, стратегиялык өнөктөш болгон Кытай жана Орусия менен болгон кызматташтыкты жандандыруу учурдун талабы. Жакынкы жана алыскы мамлекеттер менен эл аралык мамилелерди бекемдөө, дипломатиялык мамилелерди калыптандыруу зарыл. Бул аракеттер эмгек мигранттарына жана өлкөгө инвестиция тартууга жакшы шарт жаратып берерин адистер белгилешет. Көп векторлуу тышкы саясатты жүргүзөбүз деген айтуусу аябай жакшы кабыл алынды. Элибиз да ошону күтүп турган. Кудай буюрса, бул тышкы саясат жакшы жүрсө, ошончолук биздин мамлекетибизге инвестиция келет, ошончолук биздин мамлекетибиздин аброю дүйнөлүк аренада көтөрүлөт да. Кыргызстан, өзүңөр билесиңер, Азия мамлекеттеринде, Азия континентинде эң бир ыңгайлуу жерде жайгашкан.
бул жагында чоң держава Кытай турат, түштүгүндө чоң Индия, Пакистан турат, араб өлкөлөрү, түндүгүндө Россия Федерациясы турат. Ошондой эле Орто Азиядагы бул чоң геосаясатта Европанын, Америка Кошмо Штаттарынын да кызыкчылыгы бар. Керектүү сунуштарын колдонуп, ошолор менен дагы тең атта сүйлөшүп, ошондой эле башка мамлекеттер менен тең атта сүйлөшүп, достук бир мамиледе болушубуз керек да. Президенттин алгачкы жарлыктары кризистик жагдайдан чыгуу, экономиканы жандантуу чараларын камтууга багытталат. Жарандардын мамлекеттик жана муниципалдык кызматка кирүүдө теңсиздигин жоюуга багытталган жарлыгы кечээ күнү жарыяланды. Жумушка орношуудагы коррупция, тааныштык жагдайларын шайлоо алдында жергиликтүү тургундар арбын көтөргөн. Жаңы мыйзамда мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орундарга кадыр баркын түшүрүп алган, мурда коррупциялык кылмыштарга аралашкан адамдарды дайындоого тыюу салынган. Өлкө башчысынын кийинки жарлыктары ишкерлердин менчигин жана инвесторлорду коргоого, миграциялык абалды жакшыртууга жана тоогент тармагын реформалоого багытталат. Бул багытта мамлекет башчынын биринчи жарлыктары соңку 30 жылдан бери калыптанып калган системалык коррупциялык көрүнүштөрдүн тамырын түйүнүн кыркууга, көмүскө экономиканы ачыкка чыгарууга, салык жашырууну жокко чыгара турган жана азыр эл күтүп жаткан экономиканы жандандыруу чараларын иштеп чыгууга багытталган. Бул үчүн ишкерлер инвесторлор үчүн жеңилдик шарттарын түзүп, жаңы салык жана бажы саясатын иштеп чыгуу милдети турат. Буга байланыштуу ишкерлер менен инвесторлорго тоскоол болгон ар кандай чектөөлөрдү жана лицензиялоону кайрадан ревизия кылыш керек. Алардын санын кыскартып, уруксат берүү системасын жөнөкөйлөштүрүү аркылуу калкты жумуш менен камсыз кыла турган жеке секторго жеңилдиктерди кароо багытындагы мамлекеттик саясатка багыт бере турган жарлыктар болот. Бийликти адилет башкаруу, жемкорлукка аёосуз күрөштү улантуу, аймактарга көңүл буруу Жапаровдун президент катары аткарчу иш пландарынын бири. Саясат талдоочулар коррупцияга каршы күрөш жалаң эле камоо менен чектелбеши керек экенин белгилешет. Жемкорлук менен күрөштө мамлекеттик башкаруудагы тутумдашкан коррупцияны пайда кылган себептерди жок кылганда туура деп эсептешет. Садыр Нургожоевич айтат, мен бир кризистик, антикризистик бир реформа жүргүзүшүм керек турат да, аны биз сөзсүз түрдө өткөрбөсөк Кыргызстандан алып чыгып кетиш кыйын. Биз ал бул тигил жана коррупция менен күрөшөбүз деп айткандары жакшы. Бизде жанагы республиканский бюджеттен бөлүнгөн акчалар ошол министерстволорго максаттуу региондорго жетпейт. Себеби ар бир министерствода отурган департаменттер, агентстволор ал акчаларды баягы схемалар менен жок кылып коет да, биздин Кыргызстандын жер жерлерге максаттуу жетип ошол коюлган максат иштер ишке ашпай атат да. Ошол министерствого бөлүнгөн акчаларды ошол жерде отурган начальник управленияларды, департаменттин директорлорун алмаштырышы керек. Алардын көз карашы эмне гана кылбайлык, только алардын сервис схема менен акчаны алып чыгып кетиш гана максатта отурушат да. Жапаров президент катары Кыргызстанда экономикалык каатчылык күчөп, бюджеттин тартыштыгы өсүп, тышкы карыз көбөйгөн учурга туш келди. Ошондуктан өлкө башчысы бардык жагдайды эске алып, Кыргызстандагы саясий күчтөрдү, оппоненттерин, улуттарды, диний конфессияларды бириктирүүгө чакырып жатат. Алдыдагы күндөрү өкмөттүн жаңы курамын бекитип, кайрадан шайлоого даярдык көрүү вазыйпасы турат. Алдыдагы жарым жыл президент үчүн саясий процесстерди өткөрүү менен коштолот. Бирок кыргызстандыктардын Жапаровдон үмүтү чоң. Элдин күткөнү өтө көп. Ушу жакшынакай турмуш, балдарыбызга тынчшылык, анан мына экономиканы оңдосо, коррупцияны жоготсо, өздөрү айткандай аягына чейин. Союз маалындагы приватташтырып алган бүт мамлекеттик эсебинен байыган чиновниктердин баардыгын катуу кармаш керек, ошолордун баардыгын куустуруш керек баардыгын. Ушу балдарым, беш баламды окуттум мен, баардыгын азыр иште, иш жок да аларгачы, Россияда жүрүшөт. Ушулар ушул жерге келип иштесе, өзүнүн бала чакасынын алдында жүрсө, ошо балдарын дагы бир атама энеми деп зар болбогудай болупчу. Токо чарбагачы көңүл эме бөлсүн, айлыгыбыз аз, 6000 айлык менен иштейбиз, аклат. Ушу элибизге жакшылык болсун. Садырга ак жол иштесин. Кайра тартып кетеби, багиңдин өзүн маламын.
Садыр Жапаров мамлекет башчысы катары расмий сапары Казахстаннан башталышы мүмкін. Анткен 11 январда коңшы өлкөнүн президенти Касым Жомарт Токаев Жапаровты шайлоодо жеңиши менен куттуктап Казахстанга келип кетүүгө чакырган. Өз кезегинде президент алгачкы иш сапар менен барарын билдирген болчу. Андан соң өлкө башчысы Орусияга сапаралары күтүлүүдө. Руслан Калматов, Шарзат Агенбердиев, 7-канал, жумалык үчүн.